Dalaybek Mirza, salamatsız mı? Salamatçılık. Мына азыр чоң саясий бир жарыштын алдында турасыздар. Жаңылбасам сиз ошол депутаттыкка эң биринчи жолу аттанып жаткан экенсиз. Албетте шайлоо процесстерине аралашып жүргөнүңүз менен бул жеке өзүңүз катышып жаткан өнөктүк деп айтсак болчу да экен. Маанайыңыз кандай ушундай учурдун алдында? Маанайыбыз абдан жакшы, анткени мен эсептейм. Мен ушу 10 жылдан бери келаткан элге жагымдуу, элдин ишенимине кирген туура партия менен барттам деп. Ошондуктан мен маанайым абдан жакшы. Мына сиз жаңылбасам социал-демократтар партиясы аркылуу шаардык кеңештин шайлоолоруна катышкан жатасыз да. Анан эмне үчүн башка партия эмес, эмне үчүн дал ушул партияны тандап алып жатасыз? Эми биринчиден бул партия мен өзүм СДПнын мүчөсүмүн. Бул партияда 2010 жылдан бери келтам. Анан бул партия менин биринчи кадам бут аттаган партиям. Ошондуктан ушул партия менен келтам да. Бул партия менен бараткан себебим биринчиден өзүм 2010 жылы биринчи жолу саясатка бут аттап ушул СДПК партиясына киргем, ошондон бери туруктуу мүчөсү болуп келатам. Анан мен өзүмдү башка партиядан көрө албайм, анткени бул партиянын идеологиясын, бул партиянын басып өткөн жолдорун мен абдан сыйлайм. Азыр эл алдында эң негизги эмне керек? Туруктуулук керек, ишеним керек. Биз ушул социал демократтар ойлойбуз, ишенимди жарата алдык. Эмнеге? Эң биринчиден биз мына 2010 чейин биз оппозициядан болуп да өттүк, оппозиция болуп көрдүк. Биринчи режимди, экинчи режимди менен күрөшүүгө катыштык. 2010 кийин бийликке келдик, жоопкерчиликти моюнга алдык, көп иштерди жасадык, жасаганга үлгүрдүк. Эми баягы мен айта албайм, ушу кыргыз элине мындай ошол баягы көңүлүнө толук жеткиде иш кыла алдык деп, бирок колубуздан келишинче биздин жетекчилер, партия жетекчилер бийликте турган кезинде иштерди кылды. Андан кийин кайра мына акыркы 3 жылдан ашык оппозицияда болдук. Партиябызды алып коебуз деп рейдерствога чейин барды, бирок биз сынган жокпуз. Биз андан наоборот баягы бекемделдик. Катарыбыз эң принципиалдуу, эң күчтүү, духу күчтүү, руху күчтүү адамдар менен биз толукталдык. Биз да ушу партия үчүн мен ойлойм, баягы бүт этаптарды өткөн туура окшойт деп, анткени ошол партия өзүнө жоопкерчиликти алганды да билиш керек, жооп бергенди да билиш керек. Ошо жоопкерчиликти алып кыргыз эли үчүн кылганды да билиш керек. Биз ошо бүт этаптардан өттүк. Ошол убакта баягы оорчулук убакта ким принципиалдуу адам, ким партияда өзүнүн кызыкчылыгын көздөп жүргөн адам экенин ушул убакта билинет экен да. Бул убак бир чети баягы биз үчүн кыйын убак болсо, бирок партиянын тарыхы үчүн, партиянын тазалануусу үчүн абдан жакшы убак экен да. Анткени ушул убакта баягы орусча айтып коет го, прилипалалар, приспособленцтер, өзүнүн кызыкчылыгын көздөп жүргөндөр ушул убакта баягы секирип качат экен да. Орусча айтканда утурумдук кызыкчылык менен жүргөндөрдүкү билинет деп атасыз. Баягы когда на корабле в океане начался шторм, баягы крысы сбежали с корабля дегендей, ошол убакта мен эми баягы крыса дегенден алысмын, бирок өзүнүн кызыкчылыгын көздөп жүргөндөр бизден түшө качты. Эми мына партия үчүн, кыргыз эли үчүн күйгөндөр кала берди, күрөшө берди. Биз ошол убакта эле айтканбыз, ошол кездеги
бийлик баягы туура эмес жол менен бартап деп ал убакта бизге ишенген эмес. Силер мына тарынычыңарды азыр элге көрсөтүп жатасыңар деп, бирок убакыт өткөндөн кийин 4 октябрдан кийин элдин көз ачылды да ошол кезде бир гана социал-демократтар айталды, что ошол кезде бийлик кичине туура эмес жол менен бартат, элдин кызыкчылыгына иштебей определенный кландардын кызыкчылыгына иштеп атат. Мына убакыт өттү. Тарых Кудай буйруса өз басын берет, берди, мындан ары да бере берет. Биз ошол кезде чындыкты айтып атканыбыз далилденди. Ошондуктан мен бул партияны баягы өзүмдүн баягы бул партиянын мүчөлөрүн өзүмдүн экинчи үй бүлөмдөй көрөм. Эмнеге? Анткени булар мүчөсүндөгү адамдар өз кызыкчылыгынан өйдө кыргыз элинин кызыкчылыгын жогору коет, өздөрүнүн баштарын ошо эл кыргыз элинин эртеңки күнү үчүн башын коюп келатышат. Ошондуктан мен ушул партияны баягы Кыргызстанда бирден бир эң элдин астында өзүнүн баягы мүмкүнчүлүктөрүн, өзүнүн баягы тазалыгын, өзүнүн баягы жоопкерчиликти ала биле алгандыгын тастыктаган үчүн мен ушул партия менен бартам. Талайбек мырза, айтыңызчы, албетте мына социал-демократтар партиясы 2010 жылдан баштап мына соңку 2017 жылдарга чейин ошол бир топ мисалы президенттерди, премьер-министрлерди, министрлерди чыгарган партия болду. Мында эл арасында таасири күчтүү эле да. Бирок буга чейинки бийлик учурунда мурунку президент Сооронбай Жээнбековдун учурунда бир топ сыноолорду башыңыздардан өткөрдүңүздөр окшойт. Азыркы учурда мына электоратыңыздар менен жолугушуп, шайлоочулар менен жолугушууларды өткөрүп жатасыздар да. Социал демократтарды эл кандай кабыл алып жатат? Мындай кандай экен элдин маанайы ушул партияга карата? Социал демократтарды бүгүнкү күндө именно карапайым эл абдан жакшы кабыл алып атат. Эмнеге? Социал демократ бардык нерсе билесиңер да, салыштыруудан билинет. Именно социал демократтар бийликте отурган кезде жасалган иштерин андан кийин ошо Жээнбеков келгенде эмне жасалды, эмне жасалган жок, ошону салыштырып ошондон өздөрү жыйынтык чыгарып отурат. Баягы бир чети ушу 3 жыл биз ушундай сыноолорду өткөргөн жакшы болду. Эмнеге дегенде накта ошо кыргыз эли карапайым, анын ичинен шаардыктар өз үчүн мындай жакшы жыйынтык жасашыптыр деп мен сездим. Ошо эл менен жолугушууда анан баягы ушу жөнөкөй адамдарда бир коркуу сезим калып калыптыр. Баягы азыркы бийлик мурунку бийликтей башка партияларга кысым көрсөтүп же бийликтин партиясын чыгарып аткан жери жок. Баарына ушу Кудай шүгүрү президентибизге ушу шаардык кеңешке баарына бирдей шарт түзүп берди. Бүгүнкү күндө бийлик биринчи жолу өзүнүн бийлик партиясын шаардык кеңешке сүйрөбөй эле. Бирок баягы шаардын ушу тургундарында ушундай бир коркуу сезим пайда болуп калыптыр. Бул мурунку бийликтин убагынан калган окшойт. Силер социал демократтар, силерге шайлоо берсек, ой, силерге голос беребиз, бирок айтпагылачы эч кимге деп. Бул эми мындай да, анын ичинде мугалимдер бар, мамлекеттик иште иштегендер бар. Биз ошолорго да жолугуп калабыз. Анан баягы эртеңки күнү алар атыбыз чыгып калбасын деп коркот окшойт. Бул баягы өткөндөн калган коркуу сезим калып калыптыр. Бирок ошол эле мугалимдер айтып атат, биз силерге гана голосубузду беребиз деп, добушубузду. Медицина тармагы, мен ушул канча жыл партияда иштеп, мугалимдер медицина тармагы менен жакшы иштешип келдим да. Анан ошолор менен карым катнашым азыркы күнгө чейин бар. Ошолор менен баягы сүйлөшүп калганда айтышат,
Bugün kunda ova bayağı bir gana tartıktuğu vakit menen tekşerilgen partiyasiler gana bolup atasınar dedi. Abdan jakşı. Aytıңыз эми мына Социал Демократтар партиясы албетте жергиликтүү кеңешине шайлоолордун баарына катышып жатышат, бардык аймактарда мындай үгүт иштерин жүргүзүп жүрөсүздөр. Сиз болсо Бишкек шаардык кеңешине өз талапкерлигиңизди коюп катышып жатасыз да. Siz özünüz talapkeri katarı, şahardağı en negizgi köygöylör dep, kaysılarda esептеп, anan oşonu kötürül dep turasızdar. Deputattar şaylodon kiyin gelip, eldin kızıkçılığı üçün işteşi. Bugünkünde buga çeyin men özüm görüp jatkanday, men tolu kaytalam şahardık kengeştin deputattarı, el эми бар эмес, бирок көпчүлүгү эл үчүн эмес, өзүнүн кызыкчылыгы үчүн иштеп атат. Буга чейинки депутаттар мен канча ушу саясатка бут аттап келгенден бери мен көрүп келдим, алардын көбүн мен өзүм өткөргөм. Алар үчүн чуркап, элди үгүттөп, эл менен кандидаттардын ортосунда мен көпүрө болуп үгүттөп өткөргөнбүз. Баягы шайлоо бүткөндөн кийин алардын кылган ишин көрүп, алардын элге кылган мамилесин көрүп, мен түңүлүп бүттүм да бүгүнкү күндө. Шаардын баягы түздөн түз көйгөйлөрү бар, бирок биринчи көйгөй ушул болуп эсептелет. Депутат эл менен баягы депутаттын ортосунда ажырым болуп атат деген ойдосуз. Эл менен депутаттын ортосунда ажырым эмес, шайлоодон кийин баягы байланыш почти болбой калат. Ошондуктан биринчи көйгөй вот эл депутат эл үчүн иштеш керек. Мен ушул Кудай буйруса шаардык кеңешке өтсөм, мен ошол баягы келаткан баягы бир немени бузууга аракет кылам. Эл менен депутаттын ортосу баягы тыгыз байланыш болушуна мен аракет кылам. Мен азыр айтып жатам, биздин партия жыл сайын ушу эл менен бюджет кабылаларынын астында шаарга чыгып, баягы бир залга топтоп алып эмес, шаарга чыгып аймак жыл массивтерде микрорайондорго барып жеринен ошо көйгөйлөрдү көрүп сүйлөшүп ар бир адам менен маек кылып ошондон анализ кылып анан шаардык бюджетти кабыл алуусуна таасир кылам деп ойлойм. Анткени көбүнчө булар кандай кылышат? Бюджет кабыл аларда бюджетный слушание деп бир залга топтошот. Аяка кимдер келет? Аяка баягы эле квартальныйлар келет. Көбүнчө дежурныйлар келип калат. Бийлик баягы депутаттар айт деген сөздү айтып, айтпа деген сөздү айтып, ошондуктан ал жерде ар бир адам менен ар бир адам көйгөйүн укканга мүмкүнчүлүк болбойт. Ошондуктан бул баягы мен туура эмес деп эсептейм. Депутаттар деген элдин астында отчет берип, элдин көйгөйүн угуп, ошондон анализ жасап, анан аткаруу бийлигинин бюджетин карап, ошол жакка баягы корректировка киргизип, анан кабыл алганга таасир этиш керек. Бул абдан жакшы көрсөткүч болуп эсептелсе керек. Анан мисалы сизден ошол шайлоочулар менен жолугушуп атканда сурашкан жокпу? Шаардык кеңештин депутаттары жогорку кеңештин депутаттарына салыштырмалуу эч кандай айлык ак албай коомдук башталышта иштешет, туурабы? Анан эмнеге сиз келип атасыз, эмне кызыктырат деп сураганга кандай жооп берип жатасыз? Абдан жакшы суроо. Мына мен көчө мурда күн эле Бакай ата конушуна жолугууга бардым. Ошо биз жолугушуубузду бүтөөрдө бир жигит келип калды. Мен ойлойм, башка партиянын баягы өкүлү окшойт, бирок мага анын суроосу абдан жакты. Айлык барбы дейт шаардык кеңештин депутатын. Мен жок дедим. Анан сиз эмнеге баратасыз? Депутаттар негизи эмнеге баратат дейт. Мен айттым. Ушул суроону мен силер менен чогуу буга чейинки депутаттарга берсем дегем, эмнеге бардыңар эле депчи. Мен бүгүнкү бараткан себебим, мен дагы бир жолу айтып атам. 2010 бери ушул акыркы шайлоо
Сооронбай Жээнбековдун президенттик шайлоосу болуп тур, мен катышкан. Алты эле штабты да бир райондо жеткирет деп турсаңыз керек эле. Ооба, мен партиядан Свердлов районунун координатору болчумун. Райондук штабты жетектеп келгем. Бир убакта 15-чи жылы Жогорку Кеңештин шайлоосунда өзүмө жоопкерчиликти район боюнча толук алып шайлоону өткөрүп бергем. Анан мен ошо бул шаардык кеңешке баратканымдын ошо бирден бир себеби ушуга чейин депутаттар шайланат, барат, анан элди унутат. Бүгүнкү күндө мен ушул 10 жылдан бери ушул көрүнүштүн баарын көрүп, баягы ичиме бул жерге толду да. Мен эл тарапта болуп, мен да эл кандай жиндентсе бүгүнкү депутаттарга, мен да ошондой жинденип, ошо бүгүнкү күндө барып, ошо элдин мен көрүп жүргөн алар менен аралашып көрүп жүргөн көйгөйлөрүн чечкенге, баягы мен чечип салам деп айта албайм, бирок чечкенге аракет кылайын деп бартам да. Мен өзү ушу 10 жылдан бери депутаттык мандатым жок эле район боюнча адамдарга айдан көп жардам бердим. Ошол эле мектеп көйгөйү, садик көйгөйү жана сиз суроо берип кетпедиңизби? Шаарда эмне көйгөйлөр эң актуалдуу деп. Бүгүнкү күндө шаарда эң актуалдуу көйгөй бул деген мектептерде мектеп орундары жетишсиз. Садиктер жетишсиз. Бүгүнкү күндө шаардын ичинде транспорттун тыгыны, пробкалар. Анан бүгүнкү күндө бул Бишкектин инфраструктурасы союз убагында ошол убактагы элдин санына жараша салынган жасалган болчу. Андан бери союз таркагандан бери жумушсуздуктун негизинде внутренний миграция өсүп кеткен. Бүгүнкү күндө мына шаарда официально 400 миңден ашык киши пропискасы менен жашайт экен. Неофициально биз сизди көз билебиз, миллионго жетип калды. Эми ошол кезде инфраструктура деген азыр баягы өзүн шаар кыйынчылыктарды сезип атат да. Ошол эле вода, суу берүү, канализация, жолдор, машинелер көбөйүп кетти. Ушул жол маселесинде биз именно социал демократтар Кубанычбек Кеңешевич, Албек Сабырбекович турганда биз чечкенбиз, баштаганбыз. Ошол кезде сиз эсиңизде болсо керек, биздин лидерибиз ошол кездеги президент Алмаз Шаршенович Кытайдан 240 миллион доллар бекер акча, грант акча алып келип, шаардын жолдорун өнүктүрүүгө, салууга алып келген. Ошол кезде Кулматов баштаган проектлерин түзүп, кийинки мэр Албек Сабырбекович канчадаган жолдорду жасап кетти. Андан кийин 2018 баштап ал жумуштардын баары токтоду. Менде суроо жаралат, эмнеге токтоду? Биринчи фазасын бүтүрүшүптүр. Андан кийин эмнеге анын баары токтоп калды? Кудай шүгүр, мына бүгүн азыркы Садыр Нургожоевичтин кезинде азыркы мэр, жаңы исполняющий обязанности мэра, ошонун кезинде бул жумуштар көрүп атсаңыз керек, уже башталды кайра. Бул биздин жасап кеткен жумуштар болчу. Ошол кезде жол тыгындарын биз чечүү үчүн жаңы жолдорду салганбыз. Развязкаларды мына планируется, көпүрөлөрдү салганбыз. Бунун баары шаардын тургундарын, шаар машина айдаган адамдардын жашоосун жеңилдетүүгө. Ошол кезде канча мектептер салынды шаардын ичинде. Бирок ага карабастан бүгүнкү күндө ал маселелер до сих пор эле мындай актуалдуу болуп эсептелет. Ошондо мен шаардык кеңешке барып, ошонун жолдорун издеп, аткаруу бийликке ошону чечүүгө жардам берем деп эсептейм. Айтыңызчы, албетте, Бишкек шаарында негизги көйгөйлөр абдан көп. Шаардын инфраструктурасын жакшыртуу, социалдык маселелери сыяктуучу. Анан эгер мен жаңылбасам, сиздин ишкерлигиңиздин бир багыты ушул шаардагы мындай унаа токтотуучу жайлар боюнча дагы алектенип келгендигиңиз белгилүү да.
Анан бүгүн шаарда бул маселе дагы эле курч боюнча турат. Жол тыгын абдан өтө актуалдуу бүгүн дагы. Анан ушул унаа токтотуучу жайлар маселесин чечүүнүн жолун сиз эмнеден көрөсүз? Сизде кандайдыр бир сунуш, рецепт барбы? Эми сиз айтып кеттиңиз, ошо менен алектенип келсиңер деп. Ооба, мен 2012 жаңылсам 13 жылы чакан ишкана регистрациядан өткөрүп, шаардан уна токтоочу жерди арендага алып, ошо иш баштап, иш кылып келгем. Бирок ал көпкө созулган жок. 2016 жылдары, 2017 жылдары аны жаңы бийлик келип, мен Атамбаевдин командасы болуп калып, аны сатып кетпегендигим үчүн ошол кездеги мен атын атагым келбейт. Бийликтер мага кысым көрсөткөндө анын баарын мен эми жакын тааныган адамдарга өткөрүп берип таштагам. Ошондон кийин мен аны менен алектенбейм, бирок интернетте кээ бир жерде дагы деле чыга берет экен, эми интернетте кала берип турбай. Бирок мен азыр аны менен менин досторум. Бирок мындай көзүңүз каныгып жолдорун анан эми анализ жасап көргөн чыгар. Бирок мен бул бүгүнкү күндө бул проблеманы абдан билем, түшүнөм. Муну чечүү жолдорун да мен айтпайм, баягы аябай толук кандуу билем деп. Бирок бул унаа токтоочу жайлар бүт өнүккөн өлкөлөрдүн столицаларында бул проблема бар. Буну ар кайсы өлкө ар кандай чечип келе жатышат. Ал андай проблема бүгүнкү күндө бизде да бар. Анан мен айтып атпаймынбы, бул шаар инфраструктура. Ошол эле унаа токтоочу жай бул да инфраструктура болуп эсептелет. Ал союз убагында ошол кездеги транспортко эсептелген, бүгүн көп эсе машина көбөйдү, бирок унаа токтоочу жайлар аз. Анан буну биз социал демократтар, биздин өкөлүбүз шаар бийлигинде турганда бул маселелерди абдан көтөргөнбүз. Мына кийин токтоп калды. Бул бирден бир көп кабаттуу унаа токтоочу жайларды салыш керек. Анан же сөзсүз көп кабаттуу мындай соода имараттары болсо алдында болуш керек. Бүгүнкү күндө баягы бирден бир курулуш компанияларына баягы катуу бир требование болуш керек. Ал требованиялар бар, бирок булар баягы толук сакталып атабы, бул маселе. Требование болуш керек. Ар бир жаңы салынган объект жер астында же ошо жер үстүндөгү унаа токтоочу жай менен болуш керек. Бирок баягы мурунку имараттар турат да. Мурунку имараттар турат, унаа токтоочу жайлары жетишсиз. Анан бир жерде баягы шаардык активисттер менен анан унаа колдонуучулардын ортосунда бир ажырым пайда болуп атат да. Жана жолдордун жээктеринде эми бүт эле чоң шаарларда унаа токтотконго мындай чөнтөкчө деп коет, чөнтөкчөлөр жасалган. Баягы 15-нчи жылдары 16-нчы жылдары ошо чөнтөкчөлөрдү шаарда жасап баштаган. Чөнтөкчөлөрдү жасабаса машина проезжий часть деп коет, ошол жака эле коюп коет, кетип калышат. Анан машинанын өтүшү уже пропускной способности кичирейе баштайт. Ошондуктан машина шаарда көп болгондон кийин, жер жок болгондон кийин жана чөнтөкчөлөрдү жасаган бул туура. Ошол кезде анан шаардык экинчи тарап активисттер бизде жанагы зеленый зонаны бузуп атат, талкалап атат деп алар каршы чыгып бул токтоп калган. Бирок буну деген баягы түшүндүрүү жолу менен бир консенсуска келип туруп буну баягы чечиш керек. Анткени дагы бир жолу кайталап атам, бизде
şahar içinde boş yer abdan az. Эми Талайбек мырза, азыр ошол депутаттардын курамдык бир курам эмес, көбүрөөк бул сапаты жөнүндө сурагым келип жатат дегеним. Мына шаардык кеңештин буга чейинки депутаттарына көп сын пикирлер айтылып келди. Ишкерчиликтен келгендер, алар өз кызыкчылыгын лоббировать этип атышат деген сыяктуу. Анан келе жаткан жаңы курам сапаттык жагынан мындай өзгөрүү болот деп ишенесизби же дагы эле ошол сыяктуу калып калат деген дагы бир кооптону барбы? Бул абдан бир жакшы суроо болду. Мен бул суроонун тегерегинде да абдан көп ой жүгүртүп алам. Бүгүнкү күндө сапаты жөнүндө баягы мен айтпасам да кыргыз эли, кыргыз эли. 2020 жылы Жогорку Кеңештин 4 октябрда болгон шайлоосунда кыргыз эли көрсөтүп койду. Алардын сапаты кандай экенин. Кабыл алышкан жок. Эл кабыл албай, ошондуктан баягы аны билбейм кандай айтса болот, революция төңкөрүш беш кылып өзгөрүү болду да. Бул бүгүнкү күндө эл өзүнүн баасын берип койду. Эми буга тереңирээк токтолула кетсек, менин өзүмдүн көз карашым бүгүнкү күндө сиз суроо берип атпайсызбы, ишенесиңби деп. Мен ишенем. Мен 4 октябрдан кийин менде ишенүү жаралды. Демек элге ишенип турат экенсиз. Элге ишенем, ишенүү жаралды. Мен баягы 100% дебейм, бирок көпчүлүгүнө ишенем. Анткени 4 октябрь ошо көрсөткүч болуп калды. Эл бүгүнкү күндө калыстыкты, тазалыкты баягы требовать этип турган күнү, муктаж болуп турган убакыт экен, эл көрсөттү да. Ошондуктан менде ишенүү пайда болду. Ошондуктан мен азыр бир чети баратканымдын себеби ошол, элге ишенип турам. Эми сапаты жөнүндө айтып кетсекчи, мындай да. Ушул жаңы Кыргызстандын 30 жыл тарыхында карасаң, мына депутаттардын кээ бирөөсү 30 жылдан бери келип атат. Анан мага эң таң калыштуусу да, баягы шайлоо сайын элге чыгып эмнеге уялышпайт? 30 жылдан бери эле келип атат. Мен жыргатам дейт, мен кылам дейт. Бирок 30 жылда кээ бир депутаттардын кээ бир партиянын азыркы кандидаттардын баягы соода борборлору жаңы пайда болуп атат, бизнестери чоңоюп атат. Көпчүлүк депутаттар баягы көз алдында эле байып атат, а бирок мамлекетибиздеги шаардагы адамдарыбыз баягы эле бойдон. Баягы бойдон. Азыр мына карап турсаң, ушу депутаттардын айынан ушу баягы баарын айтпайм мен. Арасында да бар татыктуу депутаттар, де ушу эл үчүн иштеген депутаттардын айынан бай менен кедейдин ажырымы чоңоюп баратат. Бир канча аз процент адам байып атат, байыгандан байып, а көп процент адам жакырчылыкка кетип баратат. Бул ушул депутаттардын 30 жылдагы кылган элге мамилеси. Анан эми шаардык кеңешке токтоло кетсек конкреттүү түрдө. Шаардык кеңеште азыр айрым бүгүнкү күндө айрым партиялардын өкүлдөрү, кандидаттары баратат. 4-5 созыв эң аз дегенде 2-2 созыв да баратат. Анан азыр мына элге чыгып встречаларда айтып атат. Мен тигинтип берем, мен жолуңарды салып берем, мен лампочкаңарды бурап берем, мен шагыл төгүп берем, мен детский площадка салып берем деп алар айтышпайт. Мен ушул шаардык тургундардын жашоосун жакшыртам деп. Анан уялбайт дагы. Сен көчө мурда күнү эмне кылып аттың? Сен ошол шаардык баягы бийликте отурдуң да, сен эмне кылып аттың? Шаарга ылайыктуу мыйзамдарды сен кабыл алып аттың, бюджетти сен кабыл алып аттың, анын көзөмөлүн сен жүргүзүп аттың. А бирок шаарыбыз оңолуп кеткен жок, жакшы болуп кеткен жок. Мына мен жогоруда айткандай, Албек Сабырбековичтин убагында мындай
aldığa bir cılış oldu. Oşol gezdeki municipaldık bayağı kadrlar da aytat da oşol vakta municipalitette işteyen kadrlar aytat şu Albek Sabırbek üstün uğandan da cılış oldu dedi. Cumuşlar casaldı dedi. Andan giyin, anday dile cumuşlar casalan yok da andan giyin ki gelgen şahar başçısı oşa gezdeki şahar başçısının programmasını ulanttı da anan anıganday ulanttı bugünkünde vapros canağı şahar yolunun rekonstruksiya boyunca 3-cü fazası tok kalandı. Turbadı 2 yılda eşti kalınan yok. Anan gel öyle elge çıkışıp men jırgatam men tigintem. Birinciden deputattın funksiyasına girbeyt lampıçka burağan, şağıl tökkön, жол чырактарын койгон, детский площадканы койгон, анын функциясына кирбейт. Сен аны кылам десең, анда бар аткаруу бийлигине бар. Сен эмне болуп жүрөсүң? Депутаттын миссиясы шаарга керектүү мыйзамдарды кабыл алат. Бюджетти кабыл алат. Элге ылайыктуу бюджет. Ошону четкий көзөмөл кылса, анын лампочкасы, анын детский площадкасы, анын шагылы жок эле аткаруу бийлиги аны жасаганга толук мүмкүнчүлүгү бар. Анан бүгүнкү күндө биздин депутаттар эмне болуп атат? Көбү карасаңар бизнесмендер. Анан мен сизге бир нерсени айтып кетейин. Ушу чоң-чоң бизнесмендер, бизнеси барлар. Мен ишеничтүү айта алам. Элдин көйгөйү үчүн барып жогору кеңешке болобу, көрүнүш кеңешке болобу күрөш албайт. Анткени алардын кызыкчылыгы бар. Мисалы үчүн ушул шаардык кеңештин депутаттарын айтсак, көбүнүн бизнеси шаарда, бирөө жерди арендага алган, бирөө рекламный щиттерди алган арендага, бирөө деген маршрутный линияда компаниялары бар. Ушундай айтып отурсак толтура, тендерлерге катышат алардын компаниялары. Анан ошо адамдар, ошо депутат, сиз кандай ойлойсуз? Ошо шаар башчысы туура эмес иштеп атса, элге каршы иштеп атса, ошого каршы чыгып, ошо менен күрөшө алабы? Күрөшө албайт. Анткени архитектурадан ишин токтотуп коет, тияктан бияктан иштерин барын токтотуп коет. Ошондуктан бүгүнкү күндүн буга чейинки депутаттардын сапаты шаардык кеңештин өтө эле төмөн. Бир адам мына бир райондун депутаты азыр действующий баягы встречаларда айтып атыптыр. Мен дейт элге айтып атат. Боо детский площадканы, боон бар мен кылып бердим дейт. Эми бул бет жоктук. Бул депутаттардын көбү өз чөнтөгүнөн мен кылганын көргөн эмесмин. Депутаттардын көбү шаардык бюджеттин акчасынан кылышат, келет, лента кесишет, анан элди алдап мен кылдым дейт. Ошондо сиз биз экөөбүздү булар алдап жатышат. Эмне деп? Сиз экөөбүздүн акчабызга эле жасашып, анан айтып атат, мен жасап бардым деп. Бул деген кечирип койгула, мындай эгерде мындай катуу айтканда бул мошенничество деп коет. Анан шаардык кеңеште дагы бир традиция баягы кабылданып калыптыр. Традициябы кыргызча кандай айтса туура болот дейт. Депутат болуп келгенде эле шаардык бюджеттен ар бир депутатка негласно 800 миңден акча каралат экен. Ал якобы сенин шайлоочуларыңдын баягы көйгөйлөрүн, наказдарын аткарганга дейт. 800 миң сом. Шаарда 45 депутат бар. Ошондо почти 50 миллионго жакын акча ошолорго каралат экен да жыл сайын. Анан бирок бюджетте андай статья жок, выполнение наказ деп. Бул тетиги Силаевдин убагында болуш керек. Ошол убакта депутаттык корпус менен аткаруу бийлигинин ортосунда бир сүйлөшүү пайда болгондо, бул баягы неофициальный, баягы негласный сүйлөшүү пайда болуп, макулдашып ошол ойдон келатат да. Депутаттарга аткаруу бийлиги ар бир депутатка 800 миңден акча бөлүп берет, а депутаттар аткаруу бийлиги бюджетти алып келгенде кабыл алууга баягы чоң карама каршылык кылбай кабыл алып берип коюшат да. Анан ал депутаттар, ал акча район районго жиберилет.
депутат ка шайлоочу кайрылат каты менен депутат өзүнүн каты менен кошуп туруп акимге район башчыга жазат район башчы ошону бөлүп берет бул бюджеттин акчасы анан барып туруп бул детский площадканы депутат уялбай туруп муну мен коюп бердим дейт лентасын кесет көпчүлүк шаардын тургундары ошонун баарын ойлойт экен депутаттар өз акчасына кылып жүрөт депчи биз мына могу жолугушууларда биз муну ачык айтып атабыз мен бирден бир шаарга барганда менин максатым ушуну токтотуу депутаттар элдин акчасына шайлоочулардын акчасына иштерди кылып берип кайра аларга пиарция эткенди токтотуш керек спонсор болгусу келеби чөнтөгүнөн кылсын Талайбек мырза, эми башка өңүттөгү суроолорго дагы өткүм келип атат. Кыргызстанда 2014 жылы жаңылбасам камкордук кеңештер боюнча мыйзам кабыл алынганда, анан бул мыйзамдын иштешин бир жолго коюу максатын көздөдүңүздөрбү? Сиздер өз алдынча ушу камкордук кеңештердин башын бириктирген бир ассоциация уюштурган экенсиздер, анын вице-президенти катары сиз эсептелет экенсиз. Бүгүнкү күндө бул камкордук кеңештери боюнча мыйзам иштеп жатабы? Деге эле мына андан бери арадан 7 жыл убакыт өттү. Мыйзам бүгүн керек бекен же дагы эле анын мындай бир кемчиликтери сезилип атабы? Сиз абдан жакшы эң мындай бүгүнкү күндө мындай жакшы суроону бердиңиз, актуалдуу. Камкорчулар кеңеши ооба 2014 жылы ошол кезде президентибиз Алмаш Шаршеновичтин убагында айрым жогорку кеңештин депутаттары тарабынан инициатива болуп демилгеленип бул мыйзам кабыл алынган. Бул мыйзамдын кабыл алынышын мен абдан туура деп эсептейм, абдан керектүү деп эсептейм. Ошол кездеги депутаттарыбызга, президентибизге мен таазим этем ушул мыйзамды кабыл алып бергенине. Бирок бул мыйзамдын 2014-төн 2017 жылга чейин бир срок берген да баягы ар бир мыйзам баягы ошол иштеп кетишине убакыт берилет да адаптацияга убакыт берилген 2017 жылдан кийин бул мыйзам толук кандуу иштеп бул өзүнүн үзүрүн пайдасын бериши керек болчу бирок бул мыйзам баягы кемчиликтери бар себептен анын мыйзамдын аткарылышына жоопкерчилик эч кимге жазылбай калган ошондуктан бул мыйзам жакшы иштебей калган да анан баягы билим берүү министрлиги бул камкорчулар кеңешинин сапаты начар болуп жакшы болбой аткандыктан ал билим берүү министрлигине да баягы таазим этип коюш керек ошол кезде дүйнөлүк банкка кайрылып биз ушу камкорчулар кеңешинин сапатын жогорулатканга проект заказ кылышкан дүйнөлүк банк аны эми донор болуп эсептелет дүйнөлүк банк аны каржылаган Япониянын правительствосунун акчасы менен ал проектини Агахан фонду утуп алып ушу үчүнчү жылга кетти ошол проектини реализация кылып атышат азыр ал проект аягына чыгып калды биз ошо проект бул ассоциация иштеп атат э ушул багытта жок бул ошо проекттин проекти мектептерде камкорчулар кеңешинин сапатын жогорулатуу коомчулукта коомчулукту ал камкорчулук кеңешинин ишине тартуу болуп ошо эсептелет эми мен балдарым 66 мектепте окуйт ошол жака мен камкорчулар кеңешинин мүчөсү болуп калгам андан кийин мен өзүм билчү эмесмин камкорчулар кеңеши анын миссиясы эмне экенин өзүм спонсор сезип эле жүрө берчүмүн анан 2 жылдан ашып калды агахан тренинг өткөрүп атат проекттин негизинде деп ошол тренингдин катышуучуларынын бири бүтүрүүчүлөрү мен болуп эсептелем ошол тренингтен мен ошо
камкорчулар кеңеши жөнүндө мыйзамга баягы көңүл буруп вникать эте баштагандан кийин анан мен чечтим бул камкорчулар кеңешинин ассоциациясын түзүш керек деп ошон менен ассоциация түзүлүп калган Кыргыз Республикасынын. Бүгүнкү күндө биздин ассоциацияга 38 регионалдык ассоциация мүчөлүккө кирет. 38 Кыргызстан боюнча. Баткен, Ош, Кадамжай, Нарын, Көл, Бишкек, Чүй, ошол жакта регионалдык ассоциациялар бар да. Ошонун баары бизге кирет. Анан эми бул ассоциация камкорчулар кеңеши бүгүнкү күндө билесиңер да, мамлекет тараптан билим берүү тармагы баягы жеткиликтүү толук кандуу каржыланбайт. Баягы союз таркагандан бери бул маселени чечиш үчүн баягы коомчулук аралашып, ата-энелер фонд түзүп, баягы общественный объединениялар түзүп, ошонун негизинде акча жыйнашып, мектепке жардам көрсөтүп келатышат. Анан бул ушул баягы көпчүлүк убакта эки тарап болуп калып атат да. Көбүрөөк ата-энелер түшүнөт, көбүрөөк ата-энелер буга каршы чыгат. Каршы чыккандарга да мен аларга толук түшүнөм. Анткени биздин баягы баш мыйзамда жазылып калган конституцияда билим берүү бекер деп. Анан ал ата-энелер суроо берет. Эмне үчүн биз жардам беришибиз керек деп. Бирок экинчи тарап баягы түшүнгөн ата-энелер да бар. Мамлекет толук каржылабай атат деп жардам көрсөтүп келатат. Анан ушу эки тараптын ортосунда көпчүлүк убакта ушу эки тарап анан мектеп ортосунда баягы конфликттер жаралып келет да. Бир тарап айтат, бул акчанын баары кайда сарпталып атат, директор жеп атат, тиңтип атат, мынтип атат, отчет жок деп. Анан ошонун негизинде мен ойлойм, бул баягы мыйзам кабыл алынган болуш керек деп. Бул мыйзам кабыл алынгандан кийин негизи бүгүнкү күндүн билим берүү мыйзамында бир статьясында, пунктунда жазылуу. Мектепке баягы бюджеттик эмес финансыны ушу камкорчулар кеңеши гана тарта алат, колдоно алат деп. Ошондуктан бүгүнкү күндөгү ошо ата-энелер тараптан да колдоо көрсөтүлүп кирип аткан акчалар ушу камкорчулук кеңешинин көзөмөлүнүн негизинде баягы колдонулуш керек да. Үч тарап бар бизде. Биринчи тарап бул мамлекет билим берүү в лице Министерства образования. Экинчи тарап бул мектеп администрациясы. Үчүнчү тарап бул коомчулук ата-энелер деп коет. Ушу үч тараптын ортосунда да көпчүлүк убакта түшүнбөстүктөр болот. Ошол түшүнбөстүк түн ортосуна биз көпүрө болуп берели деп атабыз. Камкорчулар кеңешинин ассоциациясы. Бул түпкү миссиясы, камкорчулар кеңешинин түпкү миссиясы билим берүү сапатын жогорулатууга көмөк көрсөтүү. Мамлекетке көмөк көрсөтүү. Биз ошо өзүбүздүн функциябызды биз бир-бирден кыла албайбыз. Биз ошон үчүн ассоциация түзүп алып, билим берүү сапаты жогорулашы билесиңер да, баягы эле каржылыктан да болбойт. Бул деген жанагы туура мыйзамдар кабыл алыныш керек, көр мыйзамдарга баягы өзгөртүү кийгирилиш керек, туурабы? Ошону биз бүт республикалык деңгээлде анализ жүргүзүп, кайсы мыйзамдарга дагы кандай өзгөртүүлөрдү кийгизсе болот, ошону биз жогорку кеңешке кайрылып, ошол жагынан да иш апара алдатабыз. Мына акыры жаңы биздин министрибиз келди. Биз үч ай болуп калды, үч ай болуп калды. Жолугушууга барганбыз, жолугушканбыз, бизди абдан жакшы кабыл алды. Мен абдан ыраазы болдум түшүнүгү менен. Камкорчулар кеңешине көз карашы абдан жакшы экен. Камкорчулар кеңешинин эртеңки күнүн алда баягы күчүн сезип жатат да. Акырында мен баягы детальдарын айтпай эле коеюн. Акырында биз билим берүү министри менен камкорчулар кеңеш ассоциациясы биргеликте иш апарабыз деп ошондой бир макулдашууга келдик да. Бул да бир жакшы көрүнүш. Азыркы министрдин билим берүүгө карата, билим берүүгө жардам берип аткан коомчулукка карата өзүнүн мамилеси, көз карашы жакшы экенин көрсөтүп атат да. Жакшы.
Эми сизге Талабек мырза, кыска блиц суроолорду даярдаганбыз. Анан ага өтө кыска жооп берсеңиз. 5 жылдан кийин өзүңүздү сиз кайдан көргүңүз келет? 5 жылдан кийин мен өзүмдү жогорку кеңеште бир гана шаардын жашоочулары эмес, бүтүндөй кыргыз элинин кызыкчылыгы үчүн ошакта күрөшүп, ошолордун кызыкчылыгы үчүн иштегим келет. Арыла албай жүргөн жаман сапаттарыңыз барбы? Арыла албай жүргөн жаман сапатым бул эми Кудай алысында жакшы сапат деп эсептелет экен, а бирок негизи жашоодо бул жаман сапат болуп эсептелет экен. Бул бир көргөн адамга ишене берүү. Мен негизи адамга бат ишенем. Баягы өзүмдө көрүп эле ошондон мен көп мындай баягы жерде жаңылып каласыз. Көп ушундай жаңылуу болду да. Ойгонгондо жана уктаарда эмне тууралуу көп ойлонуңуз? Ойгонгондо уктаганда эң биринчи апам атам тууралуу көп ойлоном. Ушу апам атам өздөрү карапайым кишилер, бизди ушунча чоңойтуп өстүрүп, анан ушу апам атам ушу бүгүнкү күндө мега эне сүтүн актадым бекен, мага разыбы же разы эмеспи, ушуну көп ойлоном да. Анан үй бүлөмдү, анан ушу мамлекетибиз эртеңки күн жөнүндө аябай сарсанолом. Кээде ушу түнү бою уктабай чыгам, ушу мамлекетибиздин эртеңки күнү кандай болот, келечеги кандай болот деп. Эмнени жек көрөсүз? Эмнени жек көрөм? Алдамчылыкты, саткындыкты, саткындыкты аябай жек көрөм. Мен ушул саткын адамдарды мен мындай кадимкидей мен өзүм душманыңызга турсам жинденип кетем саткын адамдарды. Бул бир чети принципке байланыштуу маселе болсо керек, э? Ошондойго дейм. Ыйлаган учуруңуз болобу же болду беле? Эми эркек болгондон кийин баягы эркек эле болсо ыйлабай коет деген туура эмес. Баягы ызачылыкта эми ушу өмүрүмдө болсо керек, болбой койду деп айта албайм мен. Эсте да жок, бирок ыйлаган эмесмин деп айта албайм. Ал баягы ызачылык менен баягы байланыштуу болуш керек, бир өкүнүчтүк менен. Бирок мен баягы эсте жок да, бирок болсо керек деп. Эр жигитке эмне көрүп берет? Эр жигитке бул чечимдүүлүк. Чечкиндүүлүк. Чечкиндүүлүк. Бул жоопкерчиликти ала билгендик. Бул артында ушул команданы ээрчите түйрөй билгендик, ушул көрүп берет эркек. Анда сизге ийгилик каалайм. Алдыдагы жүрүштө мындай ийгилик коштосун. Рахмат. Чоң рахмат.